Тажысыз ханыша Курманжан датка. Кыргыз тарыхын Курманжан даткасыз элестетүү мүмкүн эмес. Кыргызстан тарыхы дегенде эле көпчүлүктүн эсине эң алгач Курманжан датка келери анык. Өмүрү ар кандай легендаларга жана мифтерге түрдүү уламыштарга ширелген бул инсандын өмүр таржымалына каналыбыздан орун берүүнү көптөн бери ниеттенип жүргөндүгүбүздүн себеби да мына ошондон. Аты алайдан чыгып далайга кеткен, тагдыр жолу ары татаал, ары катаал өткөн бул инсандын бас өткөн жолун изилдөө сиз менен кошо бизге да кызык болду. Алай ханышасы, жур денеси, атыккан датка энебиз жөнүндөгү материал Кудай буйруп ушул чыгарылышыбызда. Баарыңыздардын көңүл буруңуздарды суранабыз. Датка энебиз 1811 жылы Ош шаарынын түштүк батыш тарабында жайгашкан Орке кыштагында Моңгуш уруусунун Жапалак уругунан чыккан Маматбай аттуу оокаттуу колунда бар адамдын үй бүлөсүндө туулган. Туулган күнү Курбан айт майрамына туура келгендиктен анын атын Курманжан деп коюшкан. Курманжандын үй бүлөсү мал жандуу, колунда бар инсандар эле. Айрым тарыхчылар Курманжанды колунда жок үй бүлөдө туулган деп айтып келишет. Буга себеп катары совет доорунда калыптанып калган бай болсо демек эзүүчү таптын өкүлү, андыктан жаман адам. Эгерде кедей адам болсо демек жабыркаган жакшы адам деген түшүнүгү себеп болгон десек болот. Датка дебизди да ошондой орунсуз каралоодон сактоо үчүн кедей болгон деген маалыматты чыгарышкандыгы мына ошол стереотиптин жемиштеринен. Курманжан жаш кезинен ислам динин бекем карманган, диндар, таква, элдик урп адатты, каада салтты кадырлаган, келим кетимдүү үй бүлөдө тарбияланган. Жаштайынан зирек, акылы жетик, ойлогон оюн түз, жалтактабай бетке айткан, чечкин мүнөздүү өсөт. Жаш курагы жеткенде ата энелеринин макулдашуусу менен Кул Сейит аттуу жигитке турмушка чыгат. Кул Сейиттин атасы Төрөкул менен Курманжандын атасы Маматбайдын мамилеси бөтөнчө жакын болгон. Эки бай ортодогу байланышын андан ары бекем сактап калуу үчүн куда болууну чечишет. Кээ бир маалыматтар боюнча Маматбай менен Төрөкул бешик куда болушкан. Тактап айтканда Курманжанга бешикте эле сөйкө салган. Жетесинде жок жүйүнү бош Кул Сейит кыздан 2 жаш улуу болгон деп эскеришет замандаштары. Бирок Курманжан жигитти жактырбай тийген күйөөсү менен бакытка бөлөнүп түбөлүк жашай албасына көзү жеткен соң катуу сакталган салтка урук туугандарынын каршылыгына карабай күйөөсүн чанып түн жамынып өз атасынын үйүнө баса берет. Ар намыстан арданган Жоош уруусунун жигиттери Курманжанды качкан күйөөсүнө кайра жеткирүү үчүн артынан кууп келишет. Бирок түндөсү тоо ташты аралап өмүрүн тоокелге салып өлүм коркунучуна кайыл болуу менен жүздөгөн чакырым аралыкты басып келген кызын атасы кошуп берүүдөн баш тартат. Ошентип Жапалак жана Жоош уругунун ортосундагы карым катнаш биротоло үзүлөт. Ошол убакта күйөөсүнүн башын аттаган аял жокко эсе болгондуктан энебиздин бул кылыгы эл оозуна алынып жамандык эмес эрдик катары бааланган экен. Курманжандын аңызы ошол кездин таасирдүү адамы Алымбек датканын кулагына чейин угулат. Алымбектин бул кызга болгон кызыгуусу ого бетер артып аны көрүүгө да барат. Натыйжада Курманжандын зирек акылы, сыпайы мүнөзү Алымбектин көңүлүнө төп келип кызга жуучу жиберет. Анда Курманжан датка менин башым байлануу, шарият боюнча мени никеден ажыратмайынча сиз эмес Кокон ханы да мага үйлөнө албайт деп жооп берет. Ошондо алайды бийлеп турган Алымбек Курманжандын башын ачуу үчүн никедеги күйөөсү Кул Сейитти чакыртып ажыраштырат да өзүнө нике окутат. Курманжандын андан аркы жашоо тагдырында бурулуш жасаган ошол жыл жылдардан 1832 жыл эле. Эл тагдыры үчүн жаралган бул эки асыл адамдын турмуш жолу 29 жылга уланып, Алымбектин шейит кетүүсү менен жыйынтыкталган. Ортолорунда 5 уулу бар. Айрым маалыматтарда 2 кызы да болгондугун айтышат. Алымбек Курманжандын айттырбай билген зиректигин, атына камчы салдырбаган тил билгилигин жазбай баамдап баалай алган. Бир жолу алыскы сапарга кетээрде Алымбек датка зайыбына күмүш саптуу камчы берип жатып, бул камчы менин ата бабамдан калган, муну жоготпо, дайыма жаныңда болсун дейт. Камчыны колуна алып жатып Курманжан бегине карап, камчыны кармаган адам эл башкарат, ийнине оор жүк артынат, эгер ошол жүктү көтөрүп кете аларыма ишенсеңиз мен баш тартпайм даткам. Болгону бир өтүнүчүм бар, ордо оюндары кооптуу, хан ордодо жүрүп үйүңүздү унутпас бекенсиз даткам. Кандай болсо да ушул камчы экөөбүздүн ортобузда кабар ташыган белгибиз болсун. Эгер балдарыңызды кырсык чалып же чамгарагыңызга кара булут жыйналса, мен ушул камчыны чабарман менен жиберем. Бул камчыны алаарыңыз менен ат тизгинин бурбай улуу тоолорду көздөй багыт алыңыз деп Алымбек датканын сөзүн алат. Ошол сырдуу камчы кийин далай жолу Алымбек датканы капилет келүүчү өлүмдөн куткарып калган экен. Айтсак 1845 жылы Мусулманкул аталык уюштурган кыргында Мусулманкул өзүнө атаандаш катары көргөн Алымбек датканын көзүн тазалоону буйруйт.
Мындай кутумдуктун болоорун сарайтынчыларынан уккан Курманжан дароо Алымбекке кабарлап, күйөөсүн беяжал өлүмдөн сактап калат. 1861 жылы болсо, Малахан Алымбекти өлүм жазасына тартуу максатында Коконго ордого чакырганга да хандын кара ниетинен кабар тапкан Курманжан ошондо да Алымбекти ажал оозунан куткарып калган. Нүзүппей өлгөндөн кийин аталыкты талашуу үчүн кыргыз элинен Алымбек датка чыгат. Даткасынын элди имирип кете аларын сезген Курманжан Алымбекти өзү демилгечи болуп жөнөтөт. Ал тургай саткындардан чыккынчылардан мизи кайпып, шагысына тактан баш тартып келе жаткан кезде Алымбектин тизгинин муруп элди эрситкен Эренбаш калкалап кете турган болсо, беш тайпа журттун абалы эмне болот? Жүрөксүй тургандай артыңда эч кимиң болбосо бир жөн. Артыңда беш уулуң, эртеңки беш Алымбек турбайбы? Деп кайра жөнөтөт. Мына аялдын акылынын тунуктугу, каш көйүлүгү, мекенчилдиги. Күчтүү эркектин артында күчтүү аял турат деп элибиз бекеринен айтпаса керек. Эмесе Курманжан да аялдык кылып, сизге бир нерсе болсо кантем деп ыйлап бышактаса да жараша бермек. Бирок ал антпеди. Же күйөөсү мүдүрүлгөн кезде үстөкү бостук кылып, ан сайын анын мээсин жеп, жаман катындарча ажылдабады да. Даткан эбес тоодой болгон кебелбестиги менен жолдошуна үмүт тартуулады, шыктандырып дем берди. Атыгүл Алымбек датка Кокондо жүргөн кезде жакаңызды агартып турар жаш кыздардан өзүңүзгө никелеп алыңыз деп айтканы да бар. Ооба, эне өмүр бою өзүнүн улуу ойлору менен күйөөсүнүн артында турду. Тилекке каршы бул коогалаңдуу такталашта Алымбек датка каза табат, шейит кетет. Ал каза тапкандан кийин Бухара эмири Музаффар Алай өрөөнүн башчысыз калганын боолгоп, каратып алганы Ошко келет. Бухаранын эмирин келе жаткандыгы жөндөгү кабарды Курманжанга беришкенде, ал карбаластап аялдык кылып дүрбөлөңгө түшпөстөн, тескерисинче акыл токтотуп, жигиттери менен алдынан тосуп чыккан экен. Эмесе, чейрек жылдар бою Кокон хандыгы менен баш аягы жок согуштарды жүргүзгөн эмир бир уч кыргыздарды аямак беле. Болду болбоду бизди басканы келе жатат, аттангыла деп айгай салып чуу салса, ошондогу саясий кырдаал балким башкача өнүкпөк. Бирок Курманжан датка сабырдуулук менен эмирдин тамырын тартып, улут мүдөөсүн үчүн тынчтык мамилеге чакырат. Курманжандын ойлорун угуп, сөздөрүнө муйуйтөшкөн Бухара эмири анын акыл ман аял экендигине ынанган. Жана ошондо Музаффар өзүнүн жан жөкөрлөрүнүн каршылыгына карабастан ага датка наамын ыйгарат. Бул бүгүнкү күндөгү абалга салыштырып айтканда кудум эле генерал наамына барабар эле. Мындай окуялардан кийин Кокон ханы Кудаяр хан да аргасыздан душманынын жесир аялына сылык сыпаа мамиле көрсөтүп кабыл алууга мажбур болот. Натыйжада Кудаяр хан да датка айымга кымкап чапанын тартуулап, Кокон хандыгынын атынан да Курманжанды датка наамы менен сыйлайт. Каза окумуштуусу Чокан Валиханов датка хан сарайдагы жогорку наамдардын бири, ранг жөнүндөгү тебелдер боюнча хандыктагы төртүнчү адам деп белгилеген. Бухара менен Кокон өлкөсүнүн тарыхында деги эле Орто Азияда исламдын эки өлкөсү тарабынан расмий түрдө башкаруучу болуп дайындалган болчу. Датка наамын алып бир чөлкөмдү башкаруусу бул өзүнчө эле жаңылык эле. Бул Кокон хандыгынын тарыхында жападан жалгыз, ислам ааламында болсо өтө сейрек кездешүүчү көрүнүш болгон. Атыгүл архивтик булактарда даткан эбиздин маршал наамын алгандыгы боюнча да маалыматтар бар. Маршал наамын алуунун жоолорун карап чыга турган болсок, Алай ханышасы бул наамга татыктуу кызмат өтөгөнүнө күбө болосуз. Курманжан датканын ордосунан алда канча күчтүү болгон орус армиясын бир канча жолу тизе бүктүргөнүн укканда да бул маалыматтын айкындыгына күмөнүңүз калбайт. Андайда Курманжан датка маршал наамын алган дүйнө тарыхындагы жападан жалгыз аял болуп калат. Ооба, маршал наамын алган жалгыз аял. Курманжан алгачкы күндөрдөн тартып эле Алайды башкаруу менен эле чектелбей, жалпы анжияндык кыргыздардын тагдырында өз колуна алган. Курманжан датка жашаган Алай өрөөнү болсо жеке эле географиялык түшүнүк эмес, ал эң алды менен азыркы Жергетал районун, Чоң Алай, Каракулжа, Өзгөн, Ноокат, Карасуу райондорунун кеңири аймагын камтыган ири тарыхый жалпылыгы бар чөлкөм. Курманжан датка ошол аймакты 1862 жылы Алымбек датка каза болгондон кийин ондогон жылдар бою тагыраагы Орусия империясы тарабынан Кокон хандыгы биротоло жоюлган жылга чейин өз алдынча башкарган. Курманжан датка башкарган жылдарда нечендеген жортуулдарды, кагышууларды башынан кечирген Алай жергесинде бейпил тынч өкүм сүргөн. Уруулар арасында кээде чыга калчу кагылыштарды Курманжан данекерлиги менен, акылмандыгы менен тынчытып, өз жеринде уруулардын ортосунда ынтымакты бекемдеп турган. Калкынын жайлоого же кыштоого көчүү жараянынын уюштурулушу да уруу башчылары тарабынан тескелген. Ошондуктан калктын жайда жайлоого же кышта кыштоого көчүүсү датканын толук көзөмөлүндө турган.
Элдер жайкысын короо-короо малы менен тоо үрдөп, тоолорго чыгып кетишет. Тоо этектериндеги айыл кыштактардагы жайыттардын чөйүн кышка калтырышат. Мунун өзү көчмөн элдин тиричилиги үчүн абдан маанилүү эле. Анткени ал учурда элдер кышка карата тоют даярдашпайт болчу. Айтымда соттун же казынын милдетин да уруу башчылары аткарышкан. Андыктан Курманжанда элдин коомдук жана саясий турмушундагы ар түрдүү талаш тартыш маселелерин чечүүнү өз көзөмөлүнө алган. Анын букаралары жашоодогу турмуш тирчилигине байланыштуу ар кандай талаш тартыш маселелерди чечүү жагынан анын кабыл алган чечимдерине дайыма ынанып турушкан. Орус армиясынын генерал-лейтенанты Терентьевдин айтымында ага оор турмуштун запкысын тартып кайрылган же жөн гана арыз муңун айтып кайгысын бөлүшкөндөр же аны бел тутуп кайрылгандар албетте көп болгон. Ал өз кезегинде калкты каалагандай башкаруу укугуна ээ болсо да, аксакалдар кеңешинин пикирин жетекчиликке алчу дешет. Датка эненин өз оозунан акылман насихаттарын угуу үчүн калың элдин арасында алыс жакындан атайына тартып келген адамдардын аягы тыйылчу эмес. Ал тургай башы таанылган эл арасындагы бектер, байлар да датка эненин саясатынын ыгына карап, талаштуу маселелерди күчкө салбай, жүйөлүү сөздөрдү ортого салып, адилет чечүүгө далалат жасашкан. Курманжан датка диндар аял болуп, илим алып, дайыма рух азыгын алып турган. Ошол эле кезде атактуу Оштук аалым Олуя Салахыддин Сиражиддин менен каарлашып, аны менен диний маселелерде кеңешип тургандыгы азыркы күндө да датканын урпактары тарабынан айтылып келет. Ал Алай жергесине кадимки мектептерди салдырып, анда букаралардын сабатын ачып, билим алуусу үчүн шарт түзгөндүгүн замандаштары эскеришет. Датка салдырган мектептер 1960 жылга чейин бузулбай кампа катары пайдаланып келген. Фергана облусунун аскердик губернатору Абазанын билдирүүсүндө бир жолу Кудайыр хан алайлык көчмөндөргө салык салам деп аракет кылды. Бирок Курманжан датка мындайга жол бермек турсун, кошумча жеңилдиктерди берүү жөнүндөгү күүлүккө кол коюуга аргасыз кылган. Бирок ач көздүгүнүн кулу болгон бийлик өкүлдөрү бир шылтоосун таап, түрдүү салыктардын түрлөрү менен элди эзип турган. 1870 жылдарда Кокон хандыгынын калкы салыктын 20 ашык түрүн төлөөгө мажбур болгон. Алсак, мал салыгы, соода сатык салыгы, дыйканчылык, багбанчылык, көмүрчүлүк, чөп салыгы, чечиркана кыркканда, куурай чогултканда, тезек тергендиги, көпүрөдөн өткөндүгү үчүн да салык төлөнчү. Малдан алынган зекет ого эле оорлоп, 3-4 эселеп көбөйгөн. 19-кылымдын башында 100 койдон 1 кой зекет алынса, 1870 жылдарда 25 койго 1 кой салыгы салынган. Буга чейин согуш учурунда гана аскер салыгы алынса, кийин тынч мезгилде деле аскер салыгы жыйналмай болгон. Айтор, кээ бирки тарыхчылар жазгандай, Кокондо абага гана салык салынган эмес. 1873 жылдын жаз жай айларында Кокон хандыгына карата элдик боштондук кыймылынын кубаттуу толкуну башталды. Алай кыргыздарынын толкуну жалпы элдик толкундун эпкини болгон. Бул көтөрүлүштө өзүн Полот хан атаган Исхак Асан уулу кол башчылык кылат. Исхакты кыргыздар Алабуканын Сафет Булан мазарында ак кийизге салып хан көтөрүшөт. Көтөрүлүшчүлөр көп өтпөй Кокон хандыгына чейин барышат. Көтөрүлүштүн алгачкы этабы 1873-74 жылдарда орун алып, Кокон хандыгына каршы күрөш жүргөн болсо, экинчи этабы 1875-76 жылдарга туура келген. Ошол кезде көтөрүлүшчүлөрдү бастыруу үчүн орус падышалыгынан 20,000 аскер жана согуш техникалары тартылган. Бул окуяда орус бийлиги ханга колдоо көрсөтүү шылтоосу менен өз аскерлерин киргизет. Ошондо көтөрүлүшкө чыккан элди бир эле Кокон бийлиги эмес, орус аскерлери да кырып аткылаган. Ооба, бийлик касташы болгон өз боордошторун бастыруу үчүн кайридиндердин аскерлеринин өз мекенине кирип келүүсүнө ыраазы болгон. Ошол жылдарда Орус империясы акырындап Кыргызстандын түндүгүн жана Кокон хандыгынын ээликтерин басып келе жаткан эле. Даткайымдын саясий ишмердигиндеги кескин бурулуш Орус падышалыгынын Борбордук Азияны басып алуусу менен башталган. Бир тарапта кулап бараткан Кокон хандыгы, экинчи жакта сур булуттай каптап келе жаткан орус аскерлери. Эмне кылуу керек эле? Ким тарапта болуу туура деген суроонун күн тартибине коюлушу кадыресе көрүнүш болгон. Полот хан менен Курманжандын уулдары жоого чечкиндүү каршылык көрсөткөндүктөрүнө карабай, мыкты куралданган орус аскерлерине тең келе алмак эмес. Андыктан көтөрүлгөн эл Алай тоолорун көздөй чегинүүгө аргасыз болушкан. Орусиянын согуш министри Милютин менен Кыргызстандын генерал-губернатору аталган фон Кауфман Кокон хандыгын жоюу жана аны орус курамына кошууну туура көрүшөт. Ага даярдык катары 1875 жылы 21 декабрдан 7 февралга чейин Фергана өрөөнүнө Скобелев өзүнүн кышкы экспедициясын жүргүзүп, бир нече айыл кыштактарды түп тамыры менен өрттөп,
кыш мезгилинде эч жака кача албаган кыргыздарды аяусуз жазалап өлтүргөн. Ооба, оор тарыхыбызга кайрылсак, мындай учурлар өтө эле көп кездешет. 1876 жылдын 19 февралында указ кабыл алынып, 167 жыл өкүм сүргөн Кокон хандыгы жоюлат. Түркистан генералы губернаторлугунун курамына кошулган Фергана облусу түзүлөт. Бул аймакка губернатор болуп генерал Скобелев дайындалат. Анын бир милдети толкуган элди аяусуз басуу жана көтөрүлүштүн башындагы Полот ханды кармап жазылуу болгон. Полот хан айрымбектердин чыккынчылыгынан улам колго түшүп, 1876 жылдын март айында Маргаланда даргага асылат. Бул боюнча 1878 жылдагы Түркистанская ведомости маалымат булагында Кокон хандыгы жоюлгандан кийин Полот хандын көтөрүлүшүнө жигердүү катышкан көптөгөн көтөрүлүшчүлөр, кечээки козголоңчулар жана өз кызыкчылыктарынын падышанын Түркистандагы бийлиги тарабынан катуу кысымга алынышына нааразы болушкан мурдагы таасирдүү төрөлөр колдоруна курал алып жергиликтүү калкка кошулуп кайрадан күрөштөрүн улантышты. Аларга жетекчилик кылган Абдылдабек, инилери Баатырбек, Мамытбек жана Асанбектер орустарга каршы катуу күрөшкө аттанышты. Ал гана эмес, Курманжандатка башында турган алайдын башкаруучу төбөлдөрү бул чөлкөмдө өз алдынча болгон улуттук аймакта түзүүгө аракет кылып жатышат деп жазылат. Орус бийлигинин Полот ханды өлтүргөндөн кийинки кадамы Алай элин багынтуу болгон. Ошол окуялардын катышуучусу орус армиясынын офицери Тагеев Алайда көтөрүлүш чыкты. Алайдын тоолуу айылдары толкундап, кайраттуу баатырлардын катары жаңы күчтөр менен толуктанып жатты. Багындырылган Ферганадан качкан кыргыздар менен сарттар Абдылдабектин Алайдын мөңгүлүү тоолорунан жаңырган бийик ураанына жооп кылып агылып келип жатышты деп жазган. Генерал Скобелев моюн сунбаган кыргыздарды талкалоо үчүн атайын Алай илимий согуштук экспедициясын уюштурган. Түркистан генерал-губернатору фон Кауфман 1876 жылы мартта Скобелевти куралдуу тоо менен Алайга жөнөтүп жатып, көчмөн кыргыздарды орус бийлигине баш ийдирүүнү 3 күндүн ичинде чечүүнү жана ар бир түтүндөн алынуучу салыктын бир бөлүгүн тез арада жыйнап алууну талап кылган. Арине, мындай текеберчилик көтөрүлүшчүлөрдүн кычырдануусун ансайын телеңдетип, толкундоолорду андан беш бетер күчөткөн. Орустардын баш ийдирүү операциясы алар каалагандай тез арада ишке ашпагандыгы белгилүү. Күчтөр тең эмес болгон бул күрөштө. Бирок Алай тоолору эркиндик жана көз карандысыздык үчүн болгон күрөштүн кадимки согуштук майданына айланган. Кыргыздар дээрлик бир жылга жакын салгылашкан. Күн өткөн сайын көтөрүлүшчүлөрдүн кыймылы күч алып, бараткандан тынчсызданган генерал Скобелев 21 мартта Ошко келет. Анын бул жакка келүүдөн максаты Абдылдабектин тобун орустар тарапка өтүп кеткен кыргыздар аркылуу, тагыраак айтканда кыргыздарды өзүнүн колу менен өзүн муунтуу болгон. Бул максатта Бекжан менен Сарымсактын жетекчилиги астында жигиттердин тобун жөнөтөт, бирок алар көтөрүлүшчүлөр тарабынан жеңилүүгө дуушар болот. Абдылдабектин кошууну Фергана өрөөнүнөн Алай өрөөнүнө өтө турган жалгыз жолдо, тактап айтканда Жаңырык капчык айында орус армиясынын жолун бууп, буктурмада турушкан. Алайлык кыргыздар ошол жерде орус аскерлерине катуу каршылык көрсөтүшөт. Тоолук арыстандар бирде Папан ашууларынан, кечи Алайдын тоолорунан, бирде Ноокаттын белинен, бирде Алайдын белинен чыга алып кол салып, кайра тоо арасына жетип кетип, партизандык согуштун өтө чебер ыкмасын көрсөтүп, орустун аскерлеринин шайын оодарган. Партизандык согуш дегенде эле дароо 41-45 жылкы согуштагы Токойдо согушкан орус аскерлерин көрсөтүшүп, пропаганда жүргүзүштү. Чыныгы партизандар булар ошол орус баскынчыларына каршы согушкан ферганалык мусулмандар жана андан кийинки басмачылык кыймылдын улуу баатыр эр азаматтары Жанбек Казы, Ади Пансат, Айтмарек, Парпи Корбашы, Мойдун Корбашылар. Ооба, Мойдундун колунда жада калса советтик режимге каршы согушкан ислам динин кабыл алган орустар болгон. Түзгөн планы ишке ашпаган Скобелев 24 апрелде негизги күчтөрүн алып Гүлчөдөн жөнөйт. Эртеси Жаңырык капчык айына келип, жазылоочу экспедиция эки чоң отрядка бөлүнөт. Бир бөлүгүн Скобелев өзү жетектеп, экинчисин капитан Ионовко тапшырат. Тоолуу капчык айдын кууш тилкесинде Абдылдабектин сарбаздары менен Скобелевтин аскерлеринин ортосунда 3 саатка созулган атышуу жүрөт. Орустар чабуулго өтөрдө жогору жактан кучак жеткис таштар улап, жоогерлердин шаштысын кетирет. Падышалык бийлик Алай элинин Орусия империясына кыңк этпестен багынып берүүсүн талап кылган. Ошондуктан датканын балдары тоолуу жердин мүмкүнчүлүктөрүн душманга каршы толук пайдаланышып, киндик каны тамган жеринин ар бир кайың арчасын ыйык тутуп, ал жерлерге баскынчылардын бутун бастырбоо үчүн салгылашууга бел байлашкан. Архивдик маалыматтарда 1876 жылы апрелде Курманжандын уулу Абдылдабек 1,5 000 адамдан турган отряд топтогондугу жөнүндө айтылат. Алай тоолорунда кандуу кармаштар орус баскынчылары үчүн ыңгайсыз жана татаал шартта жүргөн.
орус армиясынын офицери Тагеев миндип жазган. Кыргыздардын позициясы бекем эле. Алар таштарга жана бийик тосмолорго жашынып алышып, бизди жеңилүүгө дуушар кылышты. Ошондо Скобелев толуктарды чабуулга алуу мүмкүн эмес экендигине көзү жетип, айланып чыгуучу жол издей баштады. Бул максатын ишке ашырууга ошол жердин коён жатагына чейин билген Иманкул жардам берген. Ал Аскага Капчыгай аркылуу өрдөп чыга турган төтө жолду көрсөтүп берген. Бул чыккынчылык орустарга чоң жардам бергени маалым. Андыктан душман аскерлери капсынан тылдан келип сокку урду. Курал жарак жагынан артыкчылык кылган орус армиясы биздикилердин 150 адамын шейит кетирген. Калгандары да чегинип, жан сактоого аргасыз болушкан. Абдулдабек Памир тоолорунун аскаларын мекендеп, бир аз тыныгып алып, күрөшүн кайрадан улантуу үчүн кол жыйнап, кезектеги салгылашка аттанган. Ошол эле жылдын 8-июнунда Ош ИЭЗдинин начальниги аталган Ионовко кайрадан кол салуулар боюнча маалымат келип түшкөн. Бул кол салууда душман армиясынын капитаны Куропаткин Оштон Гүлчөгө бара жатканда буктурмада жаткан кыргыздардын кол салуусуна дуушар болуп жарадар болгон болчу. Бул окуядан улам фон Кауфман алайлык кыргыздарды орус бийлигине биротоло баш ийдирүү максатында алардын жайкы жайыттарынын борборуна экспедиция уюштуруу жыйынтыгына келген. Экспедиция эки максатты көздөгөн. Биринчиден жазалоо иштерин ишке ашырса, экинчи максаты тоолуу жерди илимий жактан изилдеп иликтемей болчу. Бирок алай жүрүшү деп аталган бул экспедиция алай кыргыздардын биротоло каратууга багытталган кадимки эле согуштук экспедиция эле. Аскердик отрядда 500 аскер, анын ичинде атуучу батарея жана 3 тоо куралы болгон. 1876 жылы Скобелев Абдулдабекке ушундай кат жөнөдөт. Абдулдабек датка, сизден Абдулкеримбекти кошуп алып өз ыктыярыңыз менен бизге келүүңүздү сунуш кыламын. Сиз жеңилбес орус армиясына каршы туруштук берүү мүмкүн эместигине ынангандай болдуңуз. Аларды тоолорда, дарияларда, душмандарда токтото албайт. Эгер сиз бизге багынсаңыз, жарым падышанын фон Кауфмандын боорукерлигине жана ырайымына бөлүнөсүз. Абдулдабектин генералдын катына берген жообунун мазмуну төмөндөгүчө болду. Кауфман жана анын жөөкөрлөрү уадасына бекем турбагандыгын жана Когон ханы Насреддинди жана Абдрахман Автобачыны Сибирге жөнөтүп жибергендиги үчүн айыптап, аларга ишеним жоктугун баса белгилеген. Анан да катта биз денебизден жаныбыз чыкканча силерге каршы күрөшөбүз. Биз көчмөнбүз. Ошондуктан бизге казынанын да байлыктын да кереги жок. Кудай берген ырыскынын даамын татабыз. Силер башта кыргыздарды, кыпчактарды, өзбектерди уадаңарды аткаруу менен багынтып келдиңер. Бирок Коконду алгандан кийин силер таптакыр өзгөрдүңөр. Бүгүнкү биздин көтөрүлүүбүздүн бир себеби да ушул деген сыяктуу сөздөр болгон. Ошентип Абдулдабек орус генералына моюн сунуп берүүдөн баш тартты. Ошол учурда Скобелев уруу башчыларына Абдулдабекке жардам беришкени үчүн адыгине жана өзбек урууларынын малы алынат жана каракчыларга жардам бере тургандардын бардыгына ушуну жасайбыз деген мазмундагы коркуткан жарлыктарды биринин артынан экинчисин жөнөтүп жатты. Орустар бул кыймылдын башында эр жүрөк Курманжандын турганын түшүнүшкөн. Курманжан датканын оңой жоо эмес экенин, анан калса анын датка наамы орустардын генерал-майор аскердик чинине тете мансап мартабалыгын жакшы билишчү. Ошондуктан генерал Скобелев элчилик сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү үчүн Шабдан Баатырды иниси Байбосу менен бирге жөнөткөн. Шабдан Баатыр кыргыздардын орустарга каршы согушууда өтө эле алсыз, күчсүз экендигин түшүнгөн болчу. Бул ойду датка айымга генералдын кантип Анжианды жана Ферганынын башка шаарларын басып алганын, аларга оор салык салганын айтып берет. Ошондой эле сиз өз талаптарыңызды койсоңуз, анда Скобелев аларды аткарууга жана сиз менен келишүүгө кол коюуга да даяр деп айткан болчу. Эл тагдыры чечилип жаткан ошондогу кырчылдашкан кармашууларда Курманжандатка окуялардын чордонунда болуп, тең эмес согуштун жүрүшүн байкап, ар бир кармашка байкоо салып, аны ийгиликтүү чечүүнүн жолун талдап, балдарына кеңешчи болгон. Датканын конушу көтөрүшчүлөрдүн кадимки штабына айланган. Алар орустардын курал жарагы, согуштук техникасы жөнүндөгү маалыматтарга кызыгышып, өздөрүнүн реалдуу мүмкүнчүлүктөрүн да таразага салышкан. Жазалоочуларда мусулмандык мээрим жок болгондуктан эч кимди аяган эмес. Алардын аяусуз бастыруусунда балдар, аялдар, кары картаңдарга чейин кыргынга учурашкан. Ошондуктан Курманжандатка өжөрлүккө салып, мындан ары да каршылык көрсөтүү, өз эрки менен өлүмгө башты тосуп берүүгө тете. Курунамызга азгырылып, күчтүү душман менен кармаша берсек, бөөдө карапайым эл кырылат. Наристенин көз жашына да карабаган залымдар бир уч тоолуктарды аямак беле. Анан калса, бир бүтүмгө келүүнү сунуштап калышты. Кыргынга кабылганча эпке келүү керек деген жыйынтыкка келет айласыздан. Мындан ары салгылашуу натыйжасыз экендиги жөнүндө
өз ойын билдирип Абдулдабекке Асанбекти жөнөтөт. Эми датка небиз жеңишке жетүү мүмкүн эмес деген түшүнүп, уулун ойлонуп иш кылууга ынандырууга аракет кылып жаткан. Бирок Абдулдабек өз жигиттерин жана бир туугандарын баарысына кайыл болуп, акыр аягына чейин күрөшүүгө үндөдү. 1876 жылдын 15 июлунда фон Кауфман Фергана облусунун аскерлерине алайга жөнөгөнгө буйрук берди. Эми орус армиясы ал жакка 3 колдон, тактап айтканда 3 коргондон, Оштон жана Гүлчөдөн жол тартышты. Кауфмандын Түркістан аймагы боюнча буйругунда төмөнкүдөй сүйлөмдөр болгон. Баштагы Кокон хандыгындагы биздин бийлигибизди таанышпаган кара кыргыздар акыркы мезгилде чоң кечине болуп шайкаларга чогулуп жатышат. Тартипсиздердин баштоочусу Абдулдабек Өмүрбек Абдулкеримбекти колго түшүрүп, тирүү же өлүк менин колума тапшырган адам жарым падышанын ырайымына ээ болот деп жазган. Текебер баскынчылар элинин көз карансыздыгы жана эркиндиги үчүн күрөшкөн кашкөй атуулдарды тартипсиздер, шайкалар, тополоңчулар деп атаган. Ал эми калың журт өз уулдарын эр жүрөк баатырлар катары баалашкан. Андыктан бул чакырык күткөн натыйжаны берген эмес. Тарыхта кайрыйдын баскынчыларга каршы күрөшкөн баатырлар дайыма басмачы, шайка, эскичи, фанат, террорист аталып келген. Азыркы күндө да ислам дининин шарттарына улуттук арнамызга баш ийгендер, фанат, караңгы, эскичи, ал эми француз Швейцариянын ыкмасы менен жашагандар заманбап аталып келип жатпайбы? Абдулдабектин жанындагы жигиттерине көп кайталап айткан сөзү ушул болду. Дини башка, дили башка, тили башка эл бизге жакшылык кылбайт. Абдулдабек беттегенин бербеген өжөр жигит эле. Андыктан датканын баатыр уулу абдан сыйлаган энесин да укпады. Ооганстанга барып ал жактын шах менен көрүшүп, алардын курал жарак жардам алып, кайра келип, Алай Ала тоолорун капырлардан бошотууну максат койгон ошондо. Ачык тегиз жерде согушканга маш болуп, Кокон хандыгынын аскерлерин оңой жана тез эле багындырган орус аскерлери чакан аймактагы Алай өрөөнүн көчмөн калкын багындырууда өздөрү ойлогондой тез арада жеңишке жетише албагандыгы маалым. Түркістан генерал-губернатору фон Кауфман Кокон хандыгындагы басып алуунун акыркы этабы хан менен эмес, басып салууга оңой олтоң боло койбогон элдик кыймыл менен болду. Орустар борбордук Азияда тайманбаган жана мынчалык узакка созулган күрөштү баштарынан өткөрүшкөн эмес. Биз мындай күжүрмөн жоокер менен биринчи жолу беттешип отурабыз жана калайык калк менен күрөшүү жергиликтүү хандыктар менен күрөшүүгө караганда алдыканча оор экендигине ынандык деп жазышат алар. 31 июлда полковник Виткенштейн өзүнүн атчан 20 аткычы менен Абдулдабектин тобунун артынан сая түшүп, капыстан колго түшүрүүнү чечишет. Бирок чоң суудан кыргыздарды таппай калышат. Алар экиге бөлүнүшүп, бир бөлүгү Кара Тегинге, калганы Абдулдабектин жетекчилиги астында туюк суу капчыгай аркылуу Ооганстанга бет алышкан болчу. Андан ары Абдулдабек Аллах жолунда кызмат кылуу үчүн Меккеге жол тартмакчы болот. Бирок оор жаракаттан жабыр тарткан баатыр күтүүсүздөн көз жумат. Мекенин чыныгы мусулман жигиттеринде катуу сүйгөн Абдулдабек өлөөр алдында жигиттерине ушундай кирээзин айткан экен. Сөөгүмдү кара жердин бооруна бергиле, жүрөгүмдү ак кийизге ороп, ат тизгинин кайра тарткыла. Насип буйруп, жети кылым жети атабыз мекен кылган жерге жетсеңер, гүл баскан дөңгө түшүп, чуңкур казып көмгүлө. Жүрөгүм жат жерде калбасын, жүрөгүм өз мекенимде жатсын. Абдулдабек сыяктуу баатырлар үмүтсүздүккө түшпөй мекенди коргоо парызын аткаргандай. Биз дагы бүгүнкү тынчтык жана токчулук мезгилде мойнубуздагы өтө жөнөкөй ишти аткаруудан качпайлы. Курманжандатка бирени катар элин эптеп аман алып калуунун жолун тандап, чыныгы эненин үлгүсүн көрсөтүп жүргөн болсо, уулу Абдулдабек мекенин душман бутунун басканын көрүүгө чыдай албаган жигиттик намыстын портретин чийип көрсөттү. Ошол кездеги тарыхый кырдаал Алай ханышасын эки жолдун кыйчалышына койгон эле. Биринчиси курал жарак жана аскердик күчтөр тең болбогон күрөштө кашык каны калганча салгылашуу. Экинчиси бөөдө тукум курут болуудан элди сактап калуу үчүн келишимге баруу. Кыргыз ханышасы экинчи жолду тандап алган жана ал чечим туура экендигин тарых көрсөттү. Ошол эле учурда генералдын алдына талап коюп, анын аткарылышына жетиш алган. Ооба көтөрүлүш жеңилди. Бирок Абдулдабек сыяктуу эр көкүрөк жигиттер багынган жок. Эрдикти эңсеген элдин эрки майтарылбай, кыргыз элинин татаал тарыхый жолу уланды. Генерал Скобелев Абдулдабектин тайпасынын тоо таяп башка жакка өтүп кеткендигин билгенден кийин Алай багынды деп эсептеп, 1876 жылдын 5 августунда Түркістан округунун башкармалыгына Чоң Алайды алуу Ферганадагы тынчтыкты камсыз кылуу дегендик экендигин билдиргениме бактылуумун деген мазмундагы телеграмма жөнөтөт. Бирок Скобелев Абдулдабек жетектеген көтөрүлчүлөрдү кармай албай койгондугуна өкүнүп, Ооганстандан күч топтоп кайра келип, шаштыбызды алатко деген тынчсызданууусун жашыра албай,
1876 жылы 23 октябрда экспедициянын жыйынтыгы жөнүндө билдирүүсүндө мурдагы хандыктагы көптөгөн кара кыргыз халкын тынчытуу маселеси саясий жана тарыхый жагдайлардан улам чечилбей калды деп жазган. Бирок өз элинин эркиндигин туу туткан Абдулдабек көздөгөн максатына жетпей каза болгон. Көтөрүлүштүн жеңилишинин негизги себеби алардын согуштук күчтөрү жана согуштук техника жаатында тең эместигинен көрүнөт. Антсе да көтөрүлүш жалыны бирде тоодон, бирде ойдон жалындап баскынчылардын шаштысын кетирген. Ошондой шартта падышалык аскер төбөлдөрү 1839 жылдагы Англиянын Ооганстандагы абалын кайталагысы келбей, кандай гана болбосун согушту толук аяктоого жетишүүнү көздөгөн. Ошондуктан алар саясий майдандагы экинчи жол, дипломатиялык жолду пайдаланууну чечет. Анткени өжөрлөнгөн тоолуктар Шамилдин тарыхын кайталаса, бул согуш дагы көпкө созулаарын, ал дүйнөлүк коомчулуктун алдында Орусиянын беделин кетирэрин баскынчылар жакшы түшүнгөн. Анын үстүнө алакандай аймактагы аз сандагы кыргыздарды багындыруу мынчалык узакка созулуп кеткендигине намыстанган орус төбөлдөрү аны мүмкүн болушунча тезирээк бүтүрүүнүн жолун издеген. Ушул мааниде Абдулдабек сыяктуу эр жүрөк баатырларды тарбиялаган, өз элине таасири күчтүү башчысы Курманжан датка менен сүйлөшүү аркылуу гана толкуган элди тынчтууга мүмкүн экендигине көз жеткен генерал Скобелев. Натыйжада бул милдет Ионовго тапшырылат. Бирок датка акыл калчап дароо макулдугун бере койбостон, өз кадырын сактап, капитан Ионовго эгерде генерал анын ар намысына шек келтирбей, татыктуу деңгээлде сүйлөшө турган болсо, бара тургандыгын билдирген талап койгон. Орус тарап бул талапка макул болот. Эки тараптын жолугушуусу Ош Күлчө жолундагы Лянгар айылында болуп өткөн. Датка бул жолугушууга кенже баласы Камчыбек жана небереси Мырзапаяздын коштоосунда барат. Курманжан датка генералга төмөндөгү шарттарды койгон. 1. Орус аскерлерине каршы куралдуу көтөрүлүшкө катышкан элди жазалабайсың. 2. Туткунга түшкөн жоокерлерди бошотосуң. 3. Алардын туулган жерлерине кайтып келүүлөрүнө каршы болбойсуң. 4. Мал мүлкүн тартып албайсың. 5. Согуштан жабыркаган элге алык салыктын өлчөмүн азайтасың. 6. Жергиликтүү элдин укуктарын чектебейсиң. 7. Диний көз караштарына кысым көрсөтпөйсүң. 8. Аймактагы мечит медреселерди бузбайсың. 9. Жергиликтүү элдин үрп адаттарына кийлигишпейсиң. 10. Кыргыз жигиттерин падышалыктын кызыкчылыгы үчүн болгон согуштук иштерге тартпайсың. Курманжандын талабын уккан генерал Скобелев анын эл үчүн жанын сабаган иш аракеттерине күбө болуп, аны алайдан чыккан чыныгы ханша деп баалаган. Колониялык бийлик төбөлдөрү Кугон хандыгынын аймагындагы элди Орусиянын кармагына өткөндүгүн мыйзамдаштырып, кол кое турган бирден бир таасирдүү бийлик өкүлү катары Курманжанды тааныганы, анын кемеңгерлигин ошол доордогу эл аралык аброюнан инсандык дараметинин деңгээлинен кабар берет. Болбосо Кугон хандыгынын орус падышалыгына багынгандыгын тастыктаган Курманжан даткадан башка Кугон хандыгында абройлуу киши ошондо жок болчу. Анан белгилеп айта кетчү кызык жагдай, шартнамада айтылуусу боюнча орус падышалыгынын кызыкчылыгы үчүн кыргыз жигиттери аскердик күч катары тартылбоо керек болчу. Бирок Биринчи дүйнөлүк согушта орус падышалыгынын бул келишимди бузуусу эл арасында катуу нааразычылыктарга себеп болгон. Бул нааразычылык 1916 жылкы үркүн окуясына алып келген. Тарых кайталанат демекчи, бул окуя бүгүнкү күндө да бир учкунун көрсөттү. Орусия менен Украина ортосундагы согушка кыргыз аскерлери да тартылуусу керек деген Орусия тараптан талап коюлду. Бирок бул талаптар биздин мамлекет тарабынан четке кагылып, дагы бир жолу апааттын балээнин алды алынды. Датка небиздин силердин согушуңарга биздин балдар катышпайт деген талабы ошол доорго эле эмес, 100 жылдык стратегиялык көрүгүштүктү камтып турат. Энебиз бул талабы менен келечек муунга да абайлагыла дегендей ишарат кылып кеткендей. Курманжан датканын аброю дүйнөнүн чар тарабына угулуп, аны көрүүгө ашыккан инсандар ого эле көп болду. Ошол зыяратчылардын бири Фин мамлекетинин негиздөөчүсү маршал 1944-45 жылдардагы Финляндиянын президенти Карл Густав Эмиль Маннергейм болгон. Бул кишинин датка энебиз менен түшкөн сүрөтүнүн түп нускасы Хельсинкиде Маннергеймдин музейинде сакталып турат. 1885 жылы Күлчөгө Англиялык тыңчылар келип, алайды Англияга каратуу жөнүндө Курманжан датка менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшөт. Курманжан датка Улуу Жибек жолунун кербендери аркылуу эл аралык окуялардан кабардар эле. Англиянын Индияны басып алганын, Ооганстан аркылуу Орто Азияга жортуу уюштурууну көздөп жатканын да билчү. Бул сунушка датка эне макул болгон эмес. Курманжан датка менен Орус империясынын ортосунда келишим түзүлгөндөн кийин датка энебиздин балдары маанилүү кызмат орундарын ээлешет. Алсак Баатырбеги Булакбашы болуштугунун болушу, Асанбеги Ноокаттын, Мамытбеги Гүлчөнүн, Карабеги Акбуранын болуштугунун болушу болот.
Бирок колониялык саясаттын изинен жазбай жүргүзгөн падышалык офицерлер жергиликтүү калкка анын ичинде Курманжан датка да дайыма эле ак тилден мамиле жасалгандыгын 19-кылымдын 90-жылдардагы баласы Камчыбектин трагедиялуу тагдыры менен байланышкан окуялар ырастайт. 1893 жылдын октябрында Кашкар жергесинен төөгө буйум тайым артып келаткан Кербен Эркештан бажыканылары тарабынан токтотулат. Ал Кербен Камчыбектин зайыбы Асел айымдын артып келаткан жүгү болгон. Бажыканачылар Орус улутунда болуп төртөө болчу. Кыргыздардан төөгө жүктөлүп таңылган таңгактарды чечүүнү талап кылышат. Анткени аларга келип түшкөн маалымат боюнча чек арадан кымбат баалуу шур берметтер өтөт деген тымызын кабар келген эле. Аткезчилер мына ошол баалуу таштардан пара катары алууну көздөп жатышкан. Ошол кезде алайдан атайын аялдар жибек кездемелерди тандоо үчүн Кашкарга базарга барышчу. Кымбат баалуу буюмдарына тийгиздиргиси келбей, кербендеги сандыктарды ачуудан Асел айым баш тартат. Бажыканачылар Асел айымдын чач багына тагылган чачын кылыч менен кесе чаап, ачкычты алып сандыкты оодарышкан. Шариятта аял затынын чачы да аврат болуп саналат. Анын үстүнө кыргыздарда ала жипти аттаган аялдын гана чачы кыркылчу. Андыктан орус аскерлери үчүн жөн гана мажбурлоо менен ачкычты алуу болсо, биздикилер үчүн бул намыс маселеси эле. Андыктан кербенге күзөтчүлүк кылып келе жаткан айтылуу ак палван баштаган сарбаздар бектин аялынын чачын кескен ээн баш орус солдаттарды намыстарынан муунтуп өлтүрүп салышкан. Бул окуядан кылмыш иши козголуп, көптөгөн адамдар жоопко тартылышат ошондо. Ушул чейлешкен окуяны архивдик маалыматтарга таянып изилдөөдө бул окуяга Камчыбек да, Мамытбек да, Мырза Паяз да катышпагандыгы аныкталды. Ал эми 12 жаштагы Арстанбек жөнүндө сөз да болушу мүмкүн эмес эле. Ошого карабастан, бул окуянын акыр аягы Камчыбек менен Ак Палбандын дарга асылышы жана Мамытбек, Мырза Паяз, Арстанбектердин Сибирге сүргүнгө айдалышы менен аяктайт. Ал окуяга түздөн түз катышпаган бектерди каралоо үчүн алыскы Санкт-Петербургдан жана Түркистан генерал губернаторлугунун борбору Ташкенттен рапорттор, телеграммалар, жашыруун каттар, курулай чагымдар биринин артынан бири Ош уездине жөнөтүлүп турду. Падышалык офицерлердин оңду-солду маалыматтары орус басылмаларында сенсация катары жарыяланып, апыртма маалыматтар берилип жатты. Көшөгө артынан жетекчилерге бөлүнүп жарылган топторго, козголоңго катышпаган түземдерге куру убадаларды берип, бооруңарга тарткыла жана пайдалангыла. Алар менен кагаз жүзүндө келишим түзбөгүлө, бирок душмандык үрөөнүн сепкиле. Кыргыздардын кичине эле топтолууларын козголоң катары эсептеп, дүрбөлөңгө түшкөн болсо аяусуз жазалагыла. Майда чүйдөлөрдү да актоого умтулбагыла. Коркунуч туулган жерлерге өзүңөр катуу сокку бергиле. Шектүү дегендердин баарын камагыла жана башкаларга сабак болуусу үчүн аскыла деген өңдүү буйруктар болгон. Орус төбөлдөрү буйруктарды кынтыксыз аткарып жатышты. Бул саясат Камчыбекте дарга асуу окуясында да орун алган болчу. Окуяга байланыштуу 24 адам жоопко тартылышат. Курманжандын балдарынын бири да ал окуя болгон жерде болбогону далилденгенине карабай жазага тартылышкан. Айтайлы, Камчыбек ошол күнү Ошто болгондугу көпчүлүк күбөлөрдүн тастыктоосу менен тастыкталган. Бирок анын күлүк аты болгон. Ошол күлүк аты менен барып кайра келип калганда Ошко деген айып менен 1 жыл бою тергөө камагында жаткан. 1895 жылдын 2 мартында өлүм жазасына тартылган Камчыбек менен Ак Палбанды азыркы эски автобекеттин тушунда Ак Буура дарыясынын боюндагы тегирмендин жанында курулган бийик секичеге алып келишти. Камчыбек өлүм алдында даарат алып 2 ракет намаз окуйт. Анан элге ушинтип кайрылат. Кагылайын калайык. Мен ушул иштен ак элем. Эзелтеден эле менин оюм капырларга кас эле. Күнөөсүз караланып жалган жалаа менен баратам. Бирок менин ак экенимди далилдеген күбөм бар деп мойнун буруп алды. Эл тымтырс болуп угуп отурушту. Дейт ошол окуяга күбө болгон Мати Жакишев деген карыя. Эгер даргага асылып кыймылым токтоп калганда, башым чыгышты карап калса, бул ишти мен уюштурган болом. Эгер күн батышты карап калган болсом, анда билип койгула, мен ак болгон болом. Күбө болуп койгула деп сыйыртмакты мойнуна салмай болгондо, ат дүүртү менен уюлгаган чаң арасынан жоон топ ат жандар чыга келишти. Датка келе жатат деген сөз катуу шамал жүргөндөй жөөлөшүп турган элге тарады. 84 жаштагы Курманжан датка айнебиз түз салдырып келип, аттын оозун чукул бурду. Камчыбек мойнун буруп, апа, келдиңби деп жиберди. Ошондо жүрөгүнөн кан аккан эне бүт кайгысын ичине жутуп, түйүлдүктөй болуп боюн чыңап, ботосун кайраттандырып, Камчыбек, балам, башыңды көтөр, өлүмгө тике кара,
Senin atababan jazdıkta can bergen emes. Baarı kan keçip, el amandık üçün, el tınçtığı üçün ömürün berip kelişken. Kayrattuu bol. Ak sütüme ırazımın. Bul dünyadagi uşul akırkı jolugushuubuz arkı dünyada sütümün jetinen taap alarsın. Iymanın şerik bolsun balam. Dep uuluna kayrıldı. Dağı kanday bol kete degen dep alaktagan saldattar tez arada jipti çıngap şaşa buşa döngüştü kamçuyektin butuna koyup dar çılbırın moynuna salmay bolgondo tibe ölümge özümde özüm alparam dep kamçuyek öktüm aytı da dardın jibin moynuna salıp oğun butu menen gürsünü teyip jiberdi. Angıça jip üzüldü. Kamçuyek tikesinden tik turup kalat. Oşol zamat Kurmanjan datka aynebiz Povala Shvikovskiyge kayrılıp balamdın günösü jok. Jaratkan Allah özü saktap atat. Jazada bir, ölüm da bir. Balamdı boşotkula dep öktüm kayrılat. Birok Povala Shvikovski kayra askıla degende işarat bergende Kurmanjan datka kılçaya karap sen kan korsun. Adletsiz mıkaçı dep attın oğuzun boş koyup çaap jürüp ketet. Kamçuyek darga kayradan asılıp uzun bolup sozula düştü. Kayra ceyrıldı. Ongo solgo bir iki yolu kimirik bolup aylandı. Anan akırında aylön göçök bolup termelip gün batıştı karap tık toktodu. Dev aytat Mati Karya. Bul Karya 1975 yılı 96 jaş kurağında düğünü salgan okuyanın akırkı güvelerinin. Oşondogu eldin uzatıp ıylagan ününün oşto kara göçkü jürüp ketkende boldu. Эң өкүнүчтүүсү ак экендиги далилденгендей Камчыбектин сөөгү күн батышты карап калды. Мөөнөт ак палбанга келгенде ал эки кадам басып барып мүдүрлүп жан берет. Андан кийин Көраким Ионов Мамытбекти, Мырзапаязды, Атүгүл 14 жашар Арстанбекти да кошуп Сибирге сүргүнгө айдады. Бул окуя кошок түрүндө да ооздон оозго айтылып келген. Сот болгонго чейин эле Курманжанга далай эр азаматтар Kadır barktuğu el başçılar kayrılışıp, bekterdi boşotup alalı. Avaktan alıp çıkkanda, el işenimdüğü joğun top azamatlardın şamdagaylı kol saluğusu menen, askerlerden kolundan kutkarıp alayıda gözdeyi alıp keteli. Öteli canga güç gelip çatsa, çegaradan kaşkarga öt görüp cüversek de bulut, deşet. Eger de, datkan eviz makul bolsa ile, oşol zamat, anciyanda bol ötkündeyi kızıl kırgın kara sürgündü elestetken, kan tögülüğü baştalmak. Birok Kurmanjan eviz, Эне үчүн көз алдында баласын ө дүйнөгө узаткандан катуу азап жок. Өз өгүм өрттөнүп от кечип чок чайнаган абалдамын. Баламды сактап калсам эл кырылат. Элимди сактап калсам балам курмандык болот. Мен төпсүз туңгуюктун арасында жылчыксыз ордун ичинде калдым. Балам деп караламан элди кыргынга салсам бу дүйнөдө да, тиги дүйнөдө да мага кечиримсиз. Кудай кылса кубарыңдын акысы барбы? Кудай бешенеге ушул тагдырды жазыптыр. Günöğüsüz ölüm, şehit ölüm. Kamçuyektin arkı düğünösünü beyişte versin dep batat ile gile, dep juu bergen eken. Botosundan ayrılıp bozdogon ingendey, içinen kan agıp tursa da, anın dilinde kajıbas kayrattuuluk, temirdey bekemdik, alıstı görübülgön kösömdük, jalpı eldin tınçtığın balasın jogotuudan jogorko koygon gemengerlik kasiyetleri jatat. Anın içki düğünösüne bülük salıp, jarık düğününü karangı kılıp, kar balastatkan, en oğur uçurlarda özün jogutpay karmay bilgen kayratı, uşul azaptuğu gündürdü taasın göründü. Bul okuyalardı çakıldırıp ataktuğu Moldonyaz, Sanat Digarstar attığı çıkarmasında uşulardı bilgileydi. Kamçuyek dep kan jutup, Kurbanjan datka joyuldu. Balanın dağın görbesün, gülüşede gül boldu. Güyütmenin çok boldu. Sibirge getip jok boldu. Мырзапаяз Баатырбек булардын дарды бир жактан, Мамытбек деп мас болду, Камчыбек деп каш болду. Карып болдун бучакта, Абдулдабектен айрылып, дүйнөн кетти шочакта, алайдай жакшы жер кана. Алымбектин баш улуу, Абдулдабектей эр кана. Алымбек датка балдары, Абдулдабек Асанбек, Баатырбек менен Махмутбек, Карчыга сындуу Камчыбек, Камчыбекке кабыр кыл. Мырзапаяз Мамытбек Баатырбекке сабыр кыл. Алымбектей дарман кыл, Абдулдабекте арман кыл, Асанбекке шүгүр кыл. Элдин тынчтыгы үчүн балдарын курман кылган бир эненин биз урпактары азыркы күндө балдарыбызды эл үчүн курман кылуу мындай турсун, тескерисинче ошол балдардын курсагындагы аш жана үстүндөгү чүпүрөк үчүн гана жан ырып калдык. Улут үчүн болгон улуу иштерди аткарууда азын-оолок акчабызды, биртике убактыбызды, арзыбаган күчүбүздү да бере албай калдык. Чынында уят эле бизге. Аллах бизди бул дүйнөгө үй ал,
анын ичин ремонт кыл. Аялыңа түркүн-түркүн көйнөк жана косметика алып бер. Балаңа акыркы телефон сатып бер деп жараткан эмес да. Улуу иштердин курманчылыгы да улуу болот. Улут үчүн, келечек үчүн ар бирибиз Камчыбекке, Абдылдабекке, Маамытбекке айланалы. Курманжандатка энебиз ошол күнү бир эле баласын өлүмгө узаткан жок. Калган балдарын жана неберелерин да сүргүнгө узатты. Не деген ачуу тагдыр, не деген азаптуу тарых. Ошондой учурда да Курманжандатка душманды сүйүнбөсүн деп тик турду. Датка энебиз 1907 жылдын 1 февралында 96 жашында акка моюн сунду. Учурда анын кабыры Ош шаарынын Сармазар көрүстөнүндө. Кийин коммунисттер датка энебиздин неберелери Кадырбек, Азизбек, Жамшитбектердин абройунан пайдаланып, советтик режимдин дагы да бекемирээк орнуусуна өбөлгө түзүшөт. Иш бүтүп, эшегилайдан өткөндөн кийин 1924 жылы буларды кошуп жалпы датка энебиздин 19 урпагын атып жок кылышат. 1937 жыл Сталиндик канкор саясаттын жыйынтыгында датка энебиздин дагы 22 урпагы атып өлтүрүлөт. Кийин Курманжандатка тасмасы тартылды. Ооба, баарыбыз кубануу менен, толкундануу менен күттүк бул тарыхый тасманы. Тилекке каршы тасма аябай эле бурмаланып, башка нукка бурулган абалда тартылган. Тасмада консультант катары кызмат кылган жергиликтүү, бирок бөтөн улуттун, бөтөн идеологиянын өкүлү болгон тарыхчылар атайын улуу инсандын бейнесин бурмалап салган сыйт. Деги эле кийинки убакта биздин тарыхый инсандарыбыз тууралуу тартылган тасмаларда улуу инсандар эмнегедир бурмаланып, терс мүнөздө көрсөтүлүп жатат. Бир, идеологиялык топко кызмат кылуу же башкабы айтур түшүнүксүз. Бүгүнкү күндө элибиздин көпчүлүгү Курманжандатканы өрнөк кыларда ар ким өз кызыкчылыгына жараша сөз кылат. Кээ бирки батыштан каржыланган аялдардын укугун коргойбуз демиш болгон топтор да өздөрүнүн кир саясатына Курманжандатка энебизди колдонушат. Атүгүл кээ бирки азыркы саясатташып коммерция кылып жүргөн эжелерибизди да мактап атканда аша чаап Курманжандатка энебизге теңеп жибермей жайыбыз бар. Жогоруда аталган ошол эжелер датка энебиздин жолун жолдошсо, анда анын кылгандарын да кылышы керек. Мисалы, аянтка Курманжандатка энебиздин плакатын көтөрүп чыккан феминист эжелер датка энебиздин жолун жолдоп, күйөөлөрүнө жакасына картып турчу жаш аял алып алыңыз деп жаш аял алып беришсин. Же балдарын өлкөнүн саламаттыгы үчүн курмандыкка чалышсын. Ооба, Курманжандатка энебиз Алымбек даткага: «Байым, талаа түздө көп жүрөсүз. Артыңыздан сөз эрчитпей, жакаңызды агартып турчу жаш кызды никелеп алыңыз» деп кеңеш берет. Алымбек датка болсо: «Мен андайды таба албадым. Жакшысы өзүң таап берчи» дейт. Натыйжада датка энебиз күйөөсүнө кыпчак кызын өзү алып берет. Ал үй бүлөдөн Алтын Бешик Кылычбек аттуу перзент төрөлөт. Бирок Алтын Бешик Кылычбектин апасы кайтыш болуп кеткенден кийин аны Курманжандатка энебиз өзү багып алып, тарбиялап чоңойткон. Ооба, Курманжандатка энебиздин жолун жолдогондор мына ушундай улуу эрдикти көрсөткүлө. Же болбосо Курманжан энебиздей такыбалыкты туу тутунуп, атүгүл сүрөткө түшөрдө да фотоаппаратка түз тиктебестен ыйбаа кылып жер тиктесин. Айрыкча жоолукчан эже карындаштар социалдык тармактагы көпчүлүктүн көңүл чордонундагы сүрөттөрүн өчүрүшсүн. Албетте, бул жогоруда аталгандарды аткарыш өтө кыйын. Себеби азыркы замандын Курманжан даткасы атангандардын жанында Алымбек датка жок. Азыркы Алымбектер бетондун, катындын, жатындын кулу болуп жүрөбүз. Көйгөйдүн баары ушунда жатат. Ачуу, бирок акыйкат. Курманжан датка энебиз коомдук саясий иштерге аралашкан болсо, согуш учурунда аралашкан. Согуш учурунда аял эркек дебей жихат атына баары колдон келишинче ишин кылууга шарият жактан уруксат бар. Анткени жамандыктын алдын алуу жакшылыкты кылууга караганда жогору турат. Курманжан датка да уруш учурунда ушул парзын аткаруу үчүн чуркады. Тынч учурда үйүндө болуп балдардын тарбиясы менен алектенип, таат ибадаттарга көбүрөөк көңүл буруу менен алек болгон. Анткени аялдардын эң негизги иштеринин бири бала тарбиялоо. Бала биринчи тарбиясын энесинен алат, үйүнөн алат. Эне да үйдүн куту болсо, үйдүн куту көчөгө чыгып кетсе, ал үйгө күйөө да бала да баргысы келбейт. Хадисте төрт улуу аялдан сөз кылынат. Алар Асия энебиз, Марьям энебиз, Хадиче энебиз, Фатима энебиз. Булардын катарында эмне үчүн диндин жарымы аталган Айша энебиз жок деген суроо туулат. Көрсө, жогордогу төрт аялдын Айша энебизден артыкчылыгы эне болгондугунда экен. Аялдардан пайгамбарлар чыкпайт, улуу мужахид аалымдар чыкпайт. Бирок пайгамбарларды, аалымдарды аялдар төрөп, аялдар тарбиялап чыгарат. Абдылдабектерди, Камчыбектерди эне тарбиялап чыгарды.
Курманжанды да Алымбекти да эне тарбиялады. Устат Бедүй заманда өзүнүн биринчи жана эң таасирдүү устаты эне болгондугун айткан эмес беле. Ролигибизде Курманжан датка энебиздин кошогунун сөздөрү менен жыйынтыктайбыз. Камчыбек балам туйгунум, капаска түшүп тутулдум. Кабылан дүйнө кутумду, кайрылбас жакка учурдум. Жарылгансай жүрөгүм, мен эмнеге күйөмүн? Мырза Паяз жоодигер, бек кеткенге күйөмүн? Ага тууган аман бол деп кеткенге күйөмүн? Карадарга асылып баш кеткенге күйөмүн? 13-төгү Арстанбек жаш кеткенге күйөмүн? Башчысынан айрылып чачылганга күйөмүн? Бакыт кушун башынан качырганга күйөмүн? Баш көтөргөн бектерди байлап коолун артына айдаганга күйөмүн? Ата-баба жерлерин тепсегенге күйөмүн? Акыйкаттан сүйлөсөң кек дегенге күйөмүн? Өз үйүндөй башкарып бийлегенге күйөмүн? Өз ырыскын колунга тийбегенге күйөмүн? Жараткан Аллах Таала Курманжан датка энебиздин топурогун таркоо кылсын, бейиште жолугууну насып кылсын жана биз жаштарды жана эже карындаштарыбызды анын жолун чындап жолдогонго насып кылсын.